Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге мына ушундай үч этаждуу общежитиядан экинчи этаждан сатыла турган бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Жакшы жери, экинчи этажда жайгашкан, квадрат метри дагы чоң, техпаспорту бар. Дарегин жакшылап түшүндүрүп берейин. Мен турган жер Ош шаары, аэропорт тарапта жайгашкан Авиагородокто турам. Авиагородокту баарыңыздар билесиздер, билбегендер үчүн дагы бир кыска түшүндүрүп коеюн, жакшылап угуңуздар. Шаар жактан келгенде оңго бурулган аэропорттун повороту бар, билесиздер. Ошол жерден аэропортко бурулбай, түз эле жүрсөңүздөр, 300 метрдей, мына мен айткан Авиагородокко келип каласыздар. Бул жакта катар катар бир 30 чакты домдор бар, дом көп да. Мындай айтканда, точный адреси болсо аэропорт 4, ортоңку подъезд, экинчи этаж, чыгып барыңыздар. Могул жерде милициякана дагы бар экен, ориентирде ошого алсаңыздар болот. Айтайын дегеним, бул Авиагородоктон аэропортко пешком барсаңыздар болот, если аэропорттон 1:30 келип тосуп ала турган болсоңуздарчы. Ошол аэропорт 4 адреси, ушул подъезд, экинчи этаж, чыгыңыздар. Так, достор, сатылуучу комнатага дагы келип калдым. Колдон келишинче обзорду баштайлы. Так, мына эшикти ачып туруп кирип келе бересиздер. Квадратурасы 20 чыгат, техпаспорт бар, этажы дагы эки, ремонту жакшы эми колдон келишинче. Эшик айнектер баардыгы пластикте экен. Анан могул жакта ушундай открытый балкону дагы бар, кааласаңыздар, закрытый кыла аласыздар. Катар катар домдор бар бул жакта. Авиагородокту билгендер билет жакшы. Могул жак раковина, кухонный гарнитур, стиралканы бул жака коюп койгон, себеп дегенде центральный канализация бар. Ошол, келип көрүп кетесиздер. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баш тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Ээсинин номери экранда жазылуу, баасы кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт, саудалашып, сүйлөшүп ишти кыласыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, туугандар. Буюм тайымдары келишим түрдө калтырып кет десеңиздер, калтырып кетет.